Эфирде Сергек жашоо программасы, саламатсыздарбы, студияда Гүлкайыр Жанымбетова. Биз бүгүнкү берүүнүн жүрүшүндө майда бирок биз маани бербеген адамдын баланын баскан турганына, кыймыл аракетине кадимкидей таасирин тийгизген майтамандуулук жөнүндө сиздерге маалымат берели деп турабыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Бишкек шаарындагы номер 3 балдар ооруканасынын, ошондой эле эне жана баланы коргоо улуттук борборунун балдар травматологу жана ортопеди Жамалбеков Байтик мырза келип отурат. Саламатсызбы, Байтик мырза? Биздин студиябызга кош келипсиз. Ошо берүүбүздүн башында биздин телекөрүүчүлөргө бул майтамандуулук деген кандай оору, ал эмне дегенге мындай түшүнүк берип өтсөңүз. Майтамандуулук деген бул сөөк булчуң оорусу болуп эсептелет. Муну менен кичинекей чагынан баштап именно ошо жанакы булчуң эттерин, сөөктөрдүн оорусунун ар кандай мындай деформацияларына алып келе турган оору болуп эсептелинет. Анан бул оору менен кыздардагы, балдардагы бирдей эле ооруйт да. Бул ошол майтамандуулук ошо баланын канча жашында, канча айында байкала баштайт? Эми бул майтаман деп ар кайсы жаштардан байкасак болот. Эң көбүнчөсү бул ушул 2 жаштан өтүп 3 жашка чейин, 3 жаштан баштаган балдардан байкаса болот. Бирок буга чейинки жаштарда именно ошол 3 жашка чейинки балдардыкында бул жөн эле физиология болуп эсептелинет. Башкача айтканда булардыкы ушундай болуш керек деген да. Себеби булар эми жаңы бутуна туруп басып жаткан учуру болот. Ошол себептен алардын таманы жалпак болуп эсептелинет да. Анан улам сайын күч, баягы нагрузка берген сайын жанакы эмеси своду көтөрүлүп калат да, таманычы көтөрүлүп ошондон байкаса болот да. Ошондо канча жашынан баштап бул майтамандуулук экен, майтамандуулук оорусуна кабылыптыр деп балага диагноз коюп, анан баягы мындай максаттуу түрдө дарылана башташы керек? Көбүнчө ушул биз 2,5-3 жаштан баштап ошо дарыланууга мындай катуу түрдө киргизип баштайбыз да. Көңүл бура баштайбыз да. Себеби деген бул ушул жана буга чейин айтып кеткендей эле ушул 2,5-3 жашка чейинки убакытта бул физиология деп эсептейбиз. Андан кийинки учурларда уже кадимкидей эле кирилишип башташ керек да. Анан баягы ошо бала ар бир бала ар кандай өзгөчө болот. Анан кийин кээ бир бала мындай көбүрөөк жөрмөлөп анан барып басат, кээ бир балдар азыраак жөрмөлөп бат эле басып кетет. Анан маалымат бар экен, бала көп жөрмөлөбөйсө, анда ал эмеде балада майтамандуулук оорусу пайда болушу мүмкүн деген. Бул деле кандайдыр бир деңгээлде туура болуп эсептелинет. Бирок бул жанакы туубаса, анан кийин туулгандан кийинки патология болуп эсептелинет да. Баягы туубаса болсо бул баягы энесинин же атасынын тукумдарында баягы майтамандуулук бар болсо ошол тукумдан берилип келген болот. Бирок бул тукумдан берилди деп калтырып койгон туура эмес да. Анан ушу туулгандан кийинки болсо бул ошо сиз айтып өткөн кеч жөрмөлөөдү же болбосо ар кандай дагы буга чейинки мындай оорулар бар да, ошол ооруларга чалдыкты же болбосо ошондой эле баягы бутуна тик туруп мындай нагрузканы аз берип, мындайча айтканда булчуң эттери мындай алсыздыгы дагы алып келет да бугачы. Бул эми факторлору көп, бирок ушу сиз айтып өткөн нерселер дагы бул майтамандуулукка алып келет да. Анан мындай жогорку курактагы көп адамдар айтып калат, бул майтамандуулукту алдын алууда балдар мындай жылаңайлак, жайдын күндө жылаңайлак көп жүрсө, бул ооруну мындай жеңил эле дарыласа болот депчи, бул абдан пайдалуу майтамандуулукка деп. Албетте бунусу дагы туура деп эсептейм. Себеби бирок бул басканда дагы кумдун, айрыкча ошо кумдун үстүндө басканда бул жакшы жардам берет. Себеби дегенде кумга басканда бут кирип, жанакы мындай жаача, буттагы жаача ошол пайда боло баштайт да. Ошон үчүн кумду көп басыш керек. Андан кийин атайын
ортопедтик килемдер дагы бар. Ошолордун үстүлөрүндө дагы көбүрөөк басса, бул профилактика болуп да эсептелинет да. Дагы жанакы тепкичтерден жөө чыгарып, жөө түшүрүп, башкача айтканда бул ошо жанакы майтамандуулукка алып келе турган мышцалар менен жакшылап иштесе, бул жанакы таманындагы мышцасы, бул кызыл ашыктагы мышцалар, анан бул голендеги мышцалар менен жакшылап эле нагрузканы берип иштесе, анда бул майтамандуулуктан алдын алганы болуп эсептелинет да. Силер айтып кеттиңер, Байтек мырза, баягы тукум куй тургандагы түрлөрү бар деп, жана туулгандан кийин пайда болгон түрлөрү бар деп. Демек бул оору тукум куйт деп толук айтса болот бул илдетти. Албетте айтса болот. Баягы ата энесинде, атасынын баягы эмесинде бар боло турган болчу болсо, бул баласында дагы болушу мүмкүн да. Бирок бул деле 100%га бул атасында майтаман бар, анан баласында дагы майтаман болуш керек деген эмес да. Кээ бирки учурларда болот, кээ бирки учурларда болбой калат да, кездешет да. Анан бул ошол майтаманы атасынан эле берилди деп калтырып коюу бул өтө туура эмес, жана жаңылыштык болуп эсептелинет да. Бизге көпчүлүк учурда ушинтип келип калып, анан балаңызда осмотрга жөнүндө мындай пландуу түрдө текшерүүгө келип калат. Ошондо текшерип калып эле анан бул майтаманыңыз бар экен балаңыздын деп ушинтип калса, ой бул атасыныкы ушундай деп кеткендер көп да. Анан эми бул айтып кете берелем ошо телекөрүүчүлөргө. Ушинтип калтырып койгон бул өтө туура эместик, бул жаңылыштыкка алып келет. Неге дегенде бул кийинки бул ушул эле майтамандуулук кийинки баланын жашоосунун өсүшүнө туура эмес эмелерге алып келет. Кедергисин, кесепетин тийгизет. Ошо кандай кесепеттерди алып келиши мүмкүн эгерби атасында ушундай эле деп көңүл кош калтырып коюу? Негизи эле майтаманды көңүл кош калтырып коюу кесепеттери ошол эле эң биринчиси бул буттун ооруларына алып келет. Көп баскан учурда же көп чуркаган учурда бул кызыл ашыктыкы, ошол эле таманын оорусу, булчуң эттеринин оорусу, анан суставтардын оорусуна алып келе берет. Анан бара-бара бул өйдө чыгып кете берет да. Өйдө чыгып кетип, таза бедренный суставка доо кетиртет, жамбаш сөөктү кыйшытканга алып келет. Жамбаш сөөк кыйшыйып кетсе, анда бели да кыйшыйып баштайт да. Бели кыйшыганда омуртка сөөктөрү кыйшыят. Омуртка сөөгү мындай кичине баягы кайсыл жака көбүрөөк эмеси майтамандуулугу бар болсо, ошол жака ийилип баштайт да. Биомеханизм движения деп коет. Башкача айтканда басымдуу баскан механизми башкача болуп баштайт. Ошол себептен бир жак бетине мышцасы жакшы тартылып, мышцалары да бир жак беттен баягы кыскараак болуп тартылып баштайт да. Ошондо анан белдин омурткаларын тартат. Мисалы бел таз мындай түз туруш керек, бул омуртка түз туруш керек. Эгерде майтаман болуп бир жак бетке көбүрөөк ийилип калса, анда ошол жак бетке таз жанакы жамбаш сөөктөрү кыйшыят. Кыйшыганда жанакы омуртка сөөк болсо, ошого карай кыйшыят. Кыйшыгандан кийин үстүңкүсү түзөлгөнү аракет кылып, бул жакты көздөй кыйшыят. Ушул жерден эле баягы шарике суу куюп туруп баскандай эле чыгып калат го. Ошондой эле протрузия деп коет. Бул жактан кемирчек чыгат. Кемирчек чыгып туруп, ал бара-бара баягы нагрузка бере берет. Бала бир 15-20 жашка чыкты, эркек баланы алып айталык да. 10-15 жашка чыкты, баягы спорт менен машыкты же буга чейинки жаштарында деле спортко машыгып жүрө берип, бул нагрузка туура эмес келе берип, нервтерин кысып баштап, анан ошон үчүн белдери уюп, белдери ооруп калганы, көп басканда бели ооруп, же болбосо нагрузка бергенде бир нерсени көтөргөндө бели ооргон, ушуну алып келе берет да. Анан акырындык менен бул баягы диск жарылып, грыжага алып келиши мүмкүн. Анан өйдөрөөк алып карасак, баягы сколиозторго алып келет. Анан нарушение осанки деп коет. Бул дене түзүлүшү мындай алдын көздөй кетип калып, анан баш ооруп, моюн ооруп, бүкүр, ошо бүкүр ооруларын алып келип, ошондойлорго алып келет да. Анан өзү бул ошо майтамандуулукту мындай атасынан, апасынан берилген болсо дагы дарылоого мүмкүнчүлүк барбы? Мүмкүнчүлүк албетте бар да. Бул жана башында айтып кеткендей эле булчуң баягы кошуп туруучу сөөктөрдү кошуп туруучу оору болуп эсептелинет да. Анан бул ошо булчуңдар менен эле жакшылап иштеп турса, башкача айтканда мындай
лечебный физкультура деп коет да. Ошол көнүгүүлөр менен машыгып турса эле бул оорудан баягы айрылганга да мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Бирок бул ошо көнүгүүлөрдү албетте ар дайым жасап туруш керек болуп калат да. Рахмат Байтек мырза, биз ушул майтамандуулукка байланыштуу, ушу биздин темабызга байланыштуу атайын сюжет даярдаганбыз. Ошого кезек берели, андан соң кайра маегибизге кайтып келебиз. Майтамандуулук же башкача айтканда жалпак тамандуулук, тамандын деформацияланышы, жалпайышынан келип чыгат. Көпчүлүк майтамандын статикалык түрү менен жабыркайт, ал көпкө чейин тикесинен туруу, оор кара жумуш жасоо, ыңгайсыз бут кийим кийүү, кызыл ашык муундардагы жаракаттан улам пайда болот. Майтамандуулук деген бул тамандын ошо асты жактагы же тамандын коңулту деп коет. Орусча айтканда своды стопы. Таманда эки ушундай бир түндүкчө деп койсо болот. Эки түндүкчөсү болот. Бирөөсү узунунан, бирөөсү туурасынан. Ошондой эле бул майтаманда ушу кызыл ашыктын түздүгү өтө маанилүү да. Ушу арт жагынан бизде плантоскоп деп коет. Ошол аппаратка салганда биз тамандын узунунан, туурасынан текшеребиз. Ошо майтаман узунунанбы же туурасынанбы же экөө тең барбы жокпу. Ошондой эле кызыл ашыктын туура положениясы да. Майтамандуулук чоң кишилерде эле эмес, жаш балдарда дагы болот. Майтамандуулук тукум куушу мүмкүн же таманга келген күч булчуңдардын, байламталардын жана сөөктөрдүн чыдамына ылайык келбегенде болот. Ага баланын денесинин ашыкча салмагы, туура эмес бут кийим дагы себеп. 3 жаштан баштап балдарды текшертиш керек. Ортопедке алып барып, майтаман барбы, жокпу. Бирок негизи ортопед балдарды 5 айдан өйдө дисплазиядан баштап караш керек. Азыр заманда көп кыймыл болбой калды да. Баягы жогорку салмактуулук азыркы биздин тапта бул чоң көйгөй болуп атат да. Сол эле киши эч кандай майтаманы жок, бир 20 килограмм өзүнө кошуп алды салмак деп коелук. Анын булчуңдары, анын сөөктөрү, анын тарамыштары ага даяр эмес. Ошол себептен буттары кыйшайып кетет. Майтаманды дарылоого физикалык көнүгүүлөрдү жасоо, туура бут кийим тандоо, бутту укалоо жана атайын ортопедиялык батектерди кийүү зарыл. Жалпак тамандуулукту бала кезинде алдын алуу жана дарылоо жеңил. Анын белгилери билинер замат ортопедке кайрылуу маанилүү. Баланын жашына жалпак тамандуулуктун өсүшүнө жана түрүнө жараша дарыгер атайын гимнастика дайындайт. Бала аны үйдө ата-энесинин көзөмөлү менен жасоосу керек. Убагында дарыгерге кайрылуу оорунун күчөп кетүүсүн алдын алат. Дарылоонун түрлөрү көп. Мисалы келсек, дарылоочу гимнастика. Ошо дарылоочу гимнастиканын бул жолу кандай? Бул булчуңду толтуруу, булчуңдун кубатташ керек. Ошондой эле физиотерапиялык жолдор бар, ошондой эле укалоо, массаж деп коет. Атайын батектер болот, ортопедиялык, ошонун кийишет. Көбүнчө ойлошот ортопедиялык бут кийим кийиш керек деп. Ал туура эмес, ал эски ыкмалар. Азыркы жаңы Европа жана Американын протоколдору боюнча бул бут кийим жана ДЦП болгон балдарга, детский церебральный паралич деп коет, жана неврологиялык ооруган балдарга кийилет. Себеби эмнеде? Себеби алардын бул кызыл ашыгын ошол бут кийим ошо неврологиялык оору балдардыкын ал туура мындай положениеде кармайт да. Соо балдардыкы ДЦПсы жок, бирок майтаманы бар балдар аны кийгизсек, алардыкы өздөрүнүн булчуңдары өтө эле алсыз. Биз ал бут кийимди кийгизип кызыл ашыгын бууп койсок,
кызыл ашык болгондо анда ал жерде кыймыл болбойт. Кыймыл болбосо ал жердин булчуңдары качат деп коет бизде кыргызча. Алардын тонусу, кубаты, алардын көлөмү кичирейет дагы, ал жакшы болбойт. Ошол себептен мен ушу ата-энелерге кайрылып келет элем. Майтаман болсо эле обувь деп жүрүп калбаңыздар. Азыр бизде заманбап ушу дүйнөдө 21-кылымда өтө көп маалымат бар. Ошол эле интернет ресурсунда. Силер магазиндерди, бир дүкөндөрдүн немесине алданбагыла. Атайын протоколдор бар. Ошолорго ээрчип, ошолор менен дарылануу туура деп мен эсептейм. Бул илдет бир караганда эч кандай кооптонууну жаратпайт, бирок бул жаңылыштык. Билинбей бир канча ооруларды өзү менен алып келиши мүмкүн. Алардын бири муун оорулары. Кошумча ооруларды тапкым келбейт десеңиз, алгачкы белгилери болор замат профилактика катары дарыгерге барып койсоңуз ашыктык кылбайт. Биринчи эле азыркы кабылдоолору бул мага көп тизелери кызыл ашыктар ооруп келишет. Ушул эле эжелер, апалар, жаш эле балдар келишет. Кичинекей кезинен ошолордуку майтаман болгон. Алардыкы майтаман болуп, ошол өрчүп кетип, ошолордун кабылдоолору артроз деп коет. То есть бул муундун жабыркалануусу, муундун кемирчеги жукарат. Ошол жери муунун жукары отуруп, сөөгү ачылат дагы, анан сөөгкө тийишип, ооруган ошол. Көбүнчө ойлошот, кургап калды деп. Кеп кургап калганда эмес, кеп ошол муундун кемирчеги жукарып, сөөгү ачылып, сөөгүктү жеп баштаганда ошол ооруларды пайда кылат. Анан баягы бала ошо жөрмөлөп анан жаңы басып баштаганда ага дагы мындай туура бут кийим тандап берүү дагы маанилүү дешет экен. Эгер баягы таманы жумшак болсо, бул ошол бутунда майтамандуулукту пайда кылбаса дагы мындай баланын баягы кыйшык басуусуна дагы бир мындай таасир берип калышы мүмкүн деп. Албетте бул бут кийим тандап берүү бул жаңы басып баштаган балага бул өтө маанилүү болуп эсептелинет. Себеби дегенде кээ бирки учурларда биздин баягы ортопедтерге кайрылбай эле элден угуп эле өздөрү барып эле баягы бут кийим ортопедический деп бут кийимдерди алып алышат, ортопедтик бут кийимди алып алышат. Анан анын ичинде баягы дөмпөкчөсү болот, супинатор дегенчи. Ал дөмпөкчөсү менен алып эле кийип жүрөт. Мисалы бала басып баштады, 1 жаш 2 ай же 1 жаш 5 айында басып баштады деп коелу. Алга ошондой бут кийим алып берип койду, бала басып жүрөт, бирок ал бала көпкө баспайт да, мындай байкаса бир ашып кетсе бир 30 шаг, 40 шаг кылат, анан көтөр деп колго суранып берет да. Ал баягы дөмпөкчөсү бар ортопедический бут кийим кийгизип койгондо бутун сыртты көздөй көтөрөт, анан жанакы буяктагы голенин кыйшыйтып салат да. Ошол себептен таманы жалпак, баштары мындай кененирээк бут кийим алып бериш керек да. Демек баягы дарыгерге көрсөтүп, анын баягы бутунун таманынын баягы мындай формасына жараша бир бут кийимди тандап алыш керек. Албетте, ошондой эң негизгиси эле ортопедтерге көрүнүп туруш керек. Анан ошо бут кийимди тандарга келгенде ошо бир кеңеш алып туруп, анан тандаса бул жакшыраак болот да. А өзү негизи ошол майтамандуулуктун мындай бул оорунун дагы бир түрлөрү болобу? Түрлөрү болот. Бул поперечная, анан продольная плоскостопия деп коет. Баягы ар кимде ар түрдүү. Көбүнчө биздин баягы жаш улан кыздарыбызда бул баягы поперечная, продольная плоскостопия деп коет. Ошондой көп байкалып турат да. Себеби эмнеге дегенде алар мектеп окуучулары бир 10-9 класстан башталат. Баягы өспүрүм кездериндечи каблук деп коет го, шиш така, бийик така. Ошондойдон кийип, анан баягы бут кийимдин учтары мындай бири-бирин кысып тура турган мындай бут кийимдерди кийип баштаганда ошондо байкалып баштайт да бунусучу. Анан бунусу кийин жанакы халгус вальгус деп коет. Биринчи пальчиги сыртты көздөй, баш бармагы сыртты көздөй кайрылып, анан бул жагында сөөгү өсүп баштайт. Ошол байкалып баштайт да. Бул майтамандын түрүн
эң негизги. Мынакей Байтек, сиз өзүңүз детский травматолог, ортопедсиз, анан кийин ошо өз сиздин багы практикаңызда, иш учурунда мындай балдардын ошо сөөк ооруларына мындай тиешелүү мындай дарттар күчөп атабы, кандай түрлөрү көбүрөөк болуп атат? Эми жалпы алып карасак, азыркы биздин учурда эми бул Борбор калаабызда негизи эле населениянын көптүгүнө байланыштуу бизде оорулар дагы, баягы сыныктар дагы, ушундай ортопедтик оорулар дагы абдан курч болуп көбөйүп баштады да. Эми анан алып бунусунан көбөйдү же бунусунан көбөйдү дегенден алысмын. Буга чейин деле бул мындай оорулар менен баягы биз кездешип жүргөнбүз. Просто ошолордун эмеси саны эле көбөйдү да. Калктын санына жараша. Калктын санына жараша эле ошол бизде дагы баягы оору көбөйүп атат да. Анан ошо майтамандуулук илдетин дарылоонун кайсы этабында баягы бул хирургиялык аралашууга жол берилет? Хирургиялык операция жасоого муктаж болуп калат да. Операция муктаж болуп калганда бул абдан мындай сейрек эле кездешүү операциялар болуп калат. Бул жанакы мен айтып өткөндөй эле халигус валигус деп коет. Ошонусу же болбосо бул баягы майтамандуулукка дагы алып келген дагы неврологический дагы оорулар бар да. Ошолор дагы алып келгенде баягы эмеси эквинусная стопа деп коет. Башкача айтканда баягы ахиллова сухожилие деп коет го. Ошонусу кыскараак болуп калып, анысы дагы ичти көздөй бутту жалпайтып дагы өстүрүп калган болот. Ошолорду дагы операциялык жолдор менен узартып, жанакы халигус валигустарды устранять этип, бирок эми бул сейрек кездешет, абдан мындай эмерек эмес. Өзү негизи жалпысынан бул майтамандуулукту ошол баягы көнүгүүлөр менен, машыгуулар менен гана мындай калыбына келтирип дарылоого мүмкүнчүлүк бар. Эч кандай дары-дармек колдонулбайт. Албетте. Бул эң негизгиси бул ошо жанакы башында эле айтып өткөндөй эле өзүнүн булчуңдар менен жакшылап иштесе эле, жанакы ичкерип кеткен булчуңдардын эле жонойтуп нагрузканы берип турсак эле, жана ошондой эле массажга, физиолеченияларга барып турса эле, бул эмелерден калыбына келүүчү көрүнүш процесс болот. Рахмат Байтек мырза, азыр бизде медицина жаңылыктарына кезек келди. Мына ошого назар салалы. Чукоткада окуучулар арасында ичеги карын оорулары күч алды. Анадыр хостелиндеги окуучулардан илдет чыгып, алар ооруканага жаткырылды. Мектеп окуучулары 7 жаштан 14 жашка чейинки курактагы балдар. Азыр дарыгерлер 70ке чукул баланы ооруканага жаткырып, тийиштүү дарылануу курсунан өтүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча хостелдин ашканасында иштеген кызматкерлер мектеп окуучуларына ичеги карын ооруларын жуктурган. Алар инфекцияны алып жүрүүчүлөр деп айтылууда. Мектеп окуучулары Калининграддагы жайкы санаторийге эс алууга даярдык көрүп жаткан. Австралиянын 80 жаштагы тургуну ийгиликтүү тоңдурулгандыгын жарыялады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазууда. Маалыматка караганда 80 жаштагы Австралия жараны келечекте кайра тирилем деген үмүт менен өлгөндөн кийин тоңдуруп коюуну суранган. Тоңдуруу 12 майда ал каза болгондон кийин дароо жасалган. Сөөк ооруканадан музга салынып, сөөк коюу үйүнө жеткирилген. Компания кожоюну Филипп Ротс процесс өтө оор болгондугун жана бир нече күнгө созулган бир катар процедураларды камтыгандыгын белгиледи. Эксперттер клеткаларды сактап калуу үчүн денеге атайын суюктук сайып, андан соң аны муз менен жаап, температураны -80 градуска түшүрүшкөн. Бул процедуралардан кийин сөөк Холбрук шаарындагы мекемеге жеткирилип, температура -200 градуска чейин түшүрүлүп, атайын вакуумдук контейнерге салынган. Процесстин баасы болжол менен 111 000 АКШ долларын түздү. Бул кадам келечекте медициналык технология
технология ден соолукту калыбына келтирип адамдарды кайра тирилтет деген үмүт менен жасалган. Бирок көптөгөн эксперттер кайра жаралуу мүмкүнчүлүгүнөн күмөн санашат. Мельбурндун саламаттыкты сактоо илимдери мектебинин профессору Брюс Томпсон бул процессти илимий фантастикага салыштырып, тоңуп калган абалдан адамдын бүткүл денеси түгүл, тирүү клеткаларды калыбына келтирүү татаал иш экендигин белгиледи. Эпидемиологиялык изилдөөлөр көрсөткөндөй, соңку 20 жылда жоон ичегинин рагы 50 жашка чейинки адамдар арасында күчөгөн. Өкүнүчтүүсү дарт көпчүлүк бейтаптарда акыркы стадияда аныкталган. Адистер белгилегендей, жоон ичегинин саламаттыгын адамдар 45 жашка чейин текшерип коюуну эске алышы керек. Ошондой эле бул ооруу тууралуу калктын маалыматын көтөрүү зарыл. Дарыгерлердин айтымында, жоон ичегинин залалдуу шишиги, ич көңдөйдөгү ооруу, ичегинин иштөөсүндөгү өзгөрүүлөр, ичтин катуусу же диарея өңдүү белгилерди берет. Жашы 50гө чамалап калган адамда жогорудагыдай белгилер байкалса, тезинен дарыгерге кайрылуусу керек. Өзүнүн 102 жылдык туулган күнүн белгилеп жаткан Дебора Сегели узак өмүрдүн сырларын айтып берди. 102 жашка чыгып өзүн активдүү жана сергек сезген Британиянын тургуну өзүнө режим түзүп алган. Ал күнүнө 2 чакырым аралыкты жөө басат, этти азыраак жейт, кечки тамакта картошка жана балык. Дарыгерлер белгилегендей, адам өзүн каарылыкта жакшы сезип, сергек, активдүү болгусу келсе, анда углеводко бай картошканы көбүрөөк колдонуусу кажет. Адистер кеңеш бергендей, картошканы тоголок сууга кайнатып бышырып жеген өтө пайдалуу. Анда фолик кислотасы жана Б тобундагы витаминдер сакталат. Британ жараны таңкы тамакка йогурт жана бананды көбүрөөк колдонгон. Түштөнүүдө ал жашылча жеңил тамакка басым жасайт. 102ге чыккан британиялык айым азыр дагы китепти көп окуйт. Бул анын акылынын курчтугун сактап турууга көмөктөшөт. Берүүбүздүн соңунда сиз ошо биздин теле көрүүчүлөргө, ата энелерге өзүңүздүн ошо баягы кеп кеңешиңизди айта кетсеңиз, адис катары майтамандуулук менен ооруп аткан балдар бар да, кээ бир ата энелер, алар кандай, кайсы бир эрежелерди эске ала жүрүүсү керек? Эмнелерге көңүл бурушу керек, кандай убакта дарыгерге сөзсүз түрдө кайрылышы керек, алар баягы жөн гана калтырып койбой. Эми бул ортопедтерге негизи эле бала төрөлгөндөн баштап эле көрүнүп туруш керек да. Өзүнүн определенный возрасттары бар. Мисалы 1 айында, анан барып 3 айында, 6 айында, анан кийин 1 жашында, анан 2 жашында, 2,5 жашында ошондо ортопедтерге көрүнүп турган бул туурараак да. Анан эгерде балдарыңыздарда, ошо теле көрүүчүлөргө айтып кетет элем, эгерде балдарыңыздарда жөндөн эле буттары ооруп, же дене түзүлүштөрү кыйшайып, баягы буга чейин ортопедтерге көрүнбөй жүрсө, анан ушундай симптомдорун баладан байкасаңар, анда тез арада ортопедтерге барып кеңеш алган бул туурараак болуп эсептелет да. Баягы баланын кыймыл аракетинде басып баратканда кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо, буту ичине кирип баскан мисалы да, мына ушундай көрүнүштөрдү байкасаң да сөзсүз түрдө ошол ортопедтен кеңеш алып, мындай дарыланууга киришиши керек, баягы ал кийин баланын кийинки өсүүсүнө мындай кедергисин тийгизип калбаш үчүн. Туура. Ушу сиз өзүңүз айтып кеткендей эле, жана баланын утинная походка деп коет да, бутту алдыга тыштап басып калышат да балдар. Кээ бирки балдар наоборот бутту сыртка жанакы лыжа тепкендердей болуп калат. Ошол учурларда эмнеге андай болуп калган, бул X-образная деформация деп коет, баягы буту мындай X болуп калат да. Ошол учурда бири-бирине тизелери тийбеш үчүн балдар аракет кылат да, уже ал өздөрү атайын антип базышпайт, мээсинде уже баягы чалынып, жыгылып, бала көп жолу ушундай болуп калгандыктан балдар өздөрү утинная походка кылып алышат, бир бутун же 2 бутун тең, же болбосо бир бутун мындай кылып басышат, же бир бутун мындай кылып бир бутун түз эле басып калат да. Ушундай ар кандай жолдор менен өздөрү басып, баягы башкача айтканда мындай компенсировать этип калат да. Өздөрү жөндөп калат. Өздөрү жөндөп калат. Байтек мырза, рахмат сизге ошо биз студиябызга келип, ошо майтамандуулук илдети туурасында айтып, кеңеш бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми биз теле көрүүчүлөр менен келерки берүүдөн кездешкенче коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар.